Попугайлар жөнүндө ошондой токойдо жаныбарлардын баардыгы чогулуп алып, эме болот экен да, чогулуп алып талашат экен, ким биринчи Фаберликте директор болот, ким Директор болот. деп баары талашып аткан болот экен. Баягы арстан айтат экен: «Мен жөн эле болом да», — дейт экен да. «Мен күчтүү, мен баардыгы мага багынат, баардыгы мени угат», — дейт экен. Анан кийин дагы жолборс келет экен: «Мен тездикти өтө мындай ылдамдык менен жетем, тез чуркайм, мен тез кыймылдайм», — дейт экен. Анан кийин бирок акырында ошолор баардыгы кылып келгенде, жолборс дагы, арстан дагы болбойт экен. Акырында бир эме болот экен. Попугай. Попугай болот экен да. Директор болуп кетиптир. Неге дегенде попугай наставниктин айтканын кайталай берет, кайталай берет, кыла берет экен. Дубликацияны жакшы. Дубликацияны жакшы кылат экен, попугай биринчи болуп чыгып кетет экен. Ошон үчүн баарыңыздар попугай болуңуздар. Попугай болуңуздар. Биз наставниктер эмнени айтса, ошону кайталай бериңиздер. Дубликацияны жакшы жасаңыздар, директор.